Ustaz, atam menen apamdı umra saparına jönötsöm degen niyetim bar ele. Eger jönötsöm, mana da soğuk bolobu. Albette. Karap durunuz, her bir jakşılığa kim sebepçi bolsa çe, addal alal khayr kafa'ilihi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, bir jakşılığa bir jölöçü, joldomo, bir sebepçi, uşunday bolup kalsa, oşa jakşılıkta kılganday soğuk olat degen. Siz dağı umra saparına barasız bu, jakınkı saparınız kaçan bolot, sizdin cemaatka kanday koşulabız. Kuda kalasa, urmatlı musulman bir tuğandar, 20 noyabrda inşallah umraga saparga barabız. 20 noyabrda. Şu lider umra degen kampanya var, oşon telefonları var, internetlerden karasanızlar, ta olaslar mı yazın, esimde yok, toşunun o yeri kançakın, oş kamerin karoche. Barsanızlar inşallah, oşoga baylansanızlar bolot da. Da kalasa. Acike inim baktiyar caman keselmenin caman keselmenin uğurup oşodon ayıvuğa ötü dalalat bol jatat diyor. Oşol inime sakayıp ketüsünü dua kılıp koyunuzlar çi atık soranam kazıvik. Allah talam şıpa versin. Toğluk turuktuğu şıpa versin. Özgüçemunaki kança cerde hazır uğurlar Beytapkanada, üylerde, bizim özümüzde dağı, bütkül dünyada dele, özgöçemde Falestina dağı tuğandar, kanday degen inşallah oğrular koçurap, jaşbaldarın çoçuğanı, korkkonu, caman demelerde, nerfli oğrularga uçurağandarı, Allah'ın bağrına şifa versin, şifaya kamin, acil, müstamir ata kılsın. Men üleneyin degen, birok kızdın öte, ata enesi karşı bol atat, ne kılsan bol at, apası, Мен аларды таныйм. Мындай күндү, андай күндөрдү көргөн деп жаман көрүп атат. Биз жашайбызго кереги жок өткөндү эстеп, мен аны жакшы көрөм. Эми ата-эненин ыраазычылыгы менен караңыз, бирок кээ бирде мындай туугандар. Мен бир өтө жакын инилеримдин бири дагы ошо айтып калат да. Үйлөнөйүн деп калганда анан Bunların ata enesi tiginde yana mındaydı. Bunun kıskası kızın bir beye koyduğunu okşaydı. Anan, kiyin anan alhamdülillah ayava butuna durup, jakşı olup etkenden kiyin. Adam da, anday kıltır misali, bir besin cönle bir beyle koy, bırak basmırlava da. Adam da kendisitpe. Üstünün özünde büyük götürüp, aytkan da tekever de gelmedin, tekever bilesin mi? Bürüğünü dağı, bunday. Kiçbeyildik deyin ayteyim. Bürünü dağı özümden coğuru sezbe, uşu kiçbeyildik de. Bürünü de uşu misal, kanca adam taradı, bağırdığınızlar menin coğuru sanır. Bırak, anadan menin coğurumun. Bu oldu, teke versin de sen. Uşun da yıkılmaş gerek de, bilmeysin de. Peygamber arz ettin, uşun için karakan. Dinin karaptır öyle. Elhamdülillah, kuluk münözü cakşı bu oldu. Anı misal, baylığı, cana başkasının kara oturmanız. Uşun da, iyi de bırak, cürüğümüz tartmasa ki. Бирок ошо бербейли коң, бирок тигини кемсинтип, басмырлап, даже аны бетин айтпасаңыз да, өзүңүздү көтөрүп туруп, ал чатак нерсе да. Андан сактасын эми. Себеп дегенде, бирөөнүн үстүнө күлбө дейт да, карап туруп угал. Бирөөнүн үстүнөн күлбө эч качан. Мүмкүн Алла сени ошол жерге коюп, аны сенин ордуна коюп коёт. Ошон үчүн айткан, кимдин үстүнө күлсө, учур келет ошонун үстүнөн күлө турган дейт. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalam. Мен кызды болдум, жакында атын Хадича койдум. 7-чи күнү чачын алам деп жаңылып, бир күн кечигип алдым. Эми мен сүннөткө амал кылган болуп калдымбы, устаз? Жо, өзү сүннөт боюнча 7-чи күн. Эгерде 8-9 болуп калса, сүннөт болбой калды, мустахап болуп калды. Бирок жалат болбом. Мен үйлөнөйүн дедим эле, намаз окуйм. Namaz okuyan kızlar menen sülüşsem anca okşaş bodu. Namaz okuyan kız alsam bolobu. Hazır istihara okup jatam. Oylor ortada bolup turat. Kız namaz okup baştayım dep aytıp jatat. Sizdin pikiriniz men üçün ötü manige ye. Kızlar menen namaz okuyan kızlar menen sülüşsem anca okşaş bodu. Ha bir kimde uyatı yok da ortak okşaşa öğretti de mi? Namaz okşaş boğun hoş olacak şey. Hazırtan ilan senin de başını tekeretip bir teyip aldıka salı alıp
Ayda olsan sen görürsün onu. Kudaga şükür de uşun nemeyimin ya. Alhamdulillah dep inşallah. Ana ben nime kılvan? Men jekemin oyum munday. Ana giyin okutu alam ana min töran dep ana bardığı şeytanın azgırgan. O alhamdulillah azır mümkünçülük bolup atsa, azır mümkünçülük bolup atsa al. Bir eger de anday kız yok, bir dürön alayın da tasın giyin okuyum da jakşı niyeti var ke, maladets, anday da ala ber. Бирок бар нерсени азыркы сен айтып аткан сөздөн окшош байтат дегендей мындай деп атканың ошонусу жакшы. Окшош болгону жакшы. Никеден кийин окшошот өзү. Бул Алла Таала Куранда айтат. Никеден кийин окшошорум. Аллах. Алла Субхана ва Таала буну өзүнүн аятынын кудуретинин белгилеринен деп айткан. Бир туган менен бир туганды антип айткан эмес. Түшүнүптү? Антип айткан эмес. Ата менен баланын ортосу, эне менен кыздын ортосун Алланын кудуретин белгилери деп айткан эмес. Аял менен күйөөсүн ортосун Алланын кудуретин белгилери ортосунда Алла мухаббат салат деген. Мынандай мавадда ушундай боорукерлик салып коёт деген. Биз силерге жубайларды жараттык эмне үчүн? Рахат алышыңар үчүн дейт. Алхамдулилланда таскин деп коёт да, бейпилдик табышын алхамдулилла. Ошон үчүн ойлой бербеш керек. Одо каласа ниет эле жакшы болсочу, мына бул азыркы жаштар Tiyakbiyaklarda oylanmıyor, korkmayı oylanmıyor. Allah-u Teala inşallah sözsüz baygılar. Sözsüz bereke verir. Oyla olmayan, kantip bakan, ne kılan deyip ki. Anın üyünde Allah rızkı verir o tabi hazır. Senin üyün hap keseder, Allah rızkı verir, o şöyle verir. Başka bir övmez. Hiç kızamat bol bu. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz, üç gün davatka çoğu çıksak bolu Ramazan. Болот буйурса иншааллах. Даярданыңыз бир сүгүнү кетип атабыз. Четке. Бирок эми. Эми биз ушундай эле ушундай болуп калат байбы. Кече Түштүк Корея өлкөсүнүн Тессо деген шаарында мечит ачылды. Мечиттин ушул Корея өлкөсүндө иштеп жүргөн мекендештер тарабынан ачылып, атын Чувак ажы атындагы мечит деп атап койдук. Машааллах, машааллах. Sizden ötünüç ustaz, oşul meçittin açılısına sebep bolgon, jardan bergen jana salımın koşkon, bir tugandarga dua kılıp koyunuz şu savağınızda. Biz sizden savağınızdı Koreya'da kaltırbay körebiz. Allah'ım sizden razı olsun. Amin. Maşallah, Allah razı olsun. Öte çok jakşılık boltur. Kırgızstan'da olsa da mındayla, bro Koreya'da, oşul jerde meçit açışıp bizden mekendeşlerimiz. Allah Ta'ala'm inşallah şu Сөзсүз берекесин берет туугандар ушуну жакшы биринчи угуп алыңыз пайгамбарыбыз ант ичкен да. Садакадан мал азаймайт деген. Пайгамбарыбыз жөнүндө айтса бизге жетиштүү эле да. Анты жок элечи. Ант ичөт айтылган. Садакадан мал азаймайт ант ичем дейт да. Ошон үчүн иншалла бул мечит Алланын үйүнө кылган садакаңар Куда кааласа азаймайт бул дүйнөдөгүсүн айтып атам мен силерге. Алла Таала эселетип кайтарып берет. Берекесин кошуп кайтарып берет. Эселетип Алла кайтарып берет. Жакшылыгын кайтарып берет. Өзгөчө ошол Кореядагы алхамдулилла ушундай кылып салым өздөрү иштеп, үй бүлө бала чакасын багып, бул жак ата энесине жумшап, дагы ошодон дагы ар жак бер жакка ысырап кылбай, арамга жумшабай, мечитке жумшаган азаматы. Азаматы. Бунун үстүнө алхамдулилла бул кандай десек бир чоң кубаныч, анын үстүнө анын атындагы мечиттин аты Чувак Дамылан атынан рахматулла алей. Bu çok kuvanıç, elhamdülillah. Allah tanım razı olsun. Şu bergenlerden inşallah kim bol boğula? Jaratkanın bunday dağı dalay meçitlerde salganga Allah subhanahu wa ta'ala özü jardan versin. Öz kalom menin rasuruşkaga maşına alsam bolov. Sebebi arendaga berem. Arendadagı adam rasuruşkanın akçasını çıkarıp beret. Buna karanız mı? Bir dömürük sorarken atak bize dinimizde rasuruşka var. Nakta alsa dağı olup rasuruşka dağı. Meyli maşın evi, meyli topu, üyü, giyim, ayırması yok. Rasuruşka dağı var. Birok kaçan rasuruşkaya bolğundu ki sözsüz cazılış gerek. Nakka cazılığan gerek yok. Kaç son verdiniz? 200 son? Bir. Buna cazılığanın gerek yok. Ya eyyühellezine amanu idâ tedayentum bidaynin ila ecelin musamman faktubu. Allah'ın buyruğu faktubu. Ey imandılar kaçan sizler bir müünötkö yine de soda kıla turgan bolsan orçu anda sözsüz cazgıla. Ne deydi? Sözsüz cazgıla. Zerik begili güvelerde koşup koysan orda mıhtı olan. Ben turmuşka çıkkanıma 4 yıl oldu. Kayın cürt menen jaşayım. Joldoşum köp uaktısı reiste ötöt. Negedir oşol üyde jürsem oğurlaşıp butuman bürü tuşap koygonday bolu verem. Asılıp da ölüp alsam degen oylar bulat.
азыр төркүнүмдөн молдого дем салдыргандан кийин караңгылыктан жарыкка чыккандай болдум. Эми эч эле ал үйгө баргым келбей атат. Кутулганыма шүгүр деп 5 убакыт намаз окуйм. Не себепте? Караңыздар, азыркы күндө ушундай аябай оорулар көбөйүп кетти да. Аят ал курсуну күчөтүш керек. Кайсын күчөтүш керек? Мурда ушул адамдардын руханияты күчтүү экен, бир окуганда эле бардыгы ордуна келип калат эле да. Тигилер да ошо ойдон качып вообще жакындабайт эле. Кийин ушундай заман келди, бир 7 окусаң иш бүтө турган болгон. Анан эми азыр тойго бир берип 100, 200, 300 окуш керек да. Канча көп окусаң ошончо күчтүү, тиги ошончолук алсырайт. Мындай өтө көбөйүп кетти эл арасында. Ошон үчүн көп окуш керек. Мен сууну сүннөт катары дайыма отуруп ичем. Бирок алма, шоколад жана башка нерселерди туруп жей берем. Бул кандай болуп калат? Пайгамбарыбыз айткан, да ушундайды айтканда, жегендин күнөөсү ичкенден да катыгыраак деген. Ошон үчүн иншалла бизде кээде каплетте ары бери басып баратканча жеп ырытыбересиң алма аны. Жок, ошо аракет кылыш керек ошо отуруп жегенге. Ичкенде деле алхамдулилла. Бирок я не дейт? Бардык эле жей турган, иче турган нерсенин бардыгы. İçe turgan dersenin vardı, Peygamberimiz oturur içkiler ya. İçe turgan dersi. Al şorpa bu, kofe bu, ayrıması yok. Su bu, dağım ne, kımız mı, ne diner var? Vardı. Cey turgan dersi, al, cer cemiş bir, makul bu. Yol olsa fruktu bu hazırlığında, beş parmağı, emniye olsa bile an vardı. Peygamberimiz sorganda etken, he al, andan da kat orakta degen. Çaştı sünnet katarı östüreyin dedim öyle, birok hazırlığı öskön çaçın bir iki yolu tegizdelgen. Ошо башынан өстүрүшүм керекпи же өстүрө берсем болот? Өстүрө берсеңиз болот, уланты бериңиз. Атам жок, биз турмуштабыз. Апам үйдө жалгыз. Бир айла токтобой арак ичет. Ортодо 4 же 5 күн эле эс алат. Жин кирген эмеспи? Ушинтип ичкенине 6-7 жыл болду. Эмне кылсак болот? Окутуңуздар. Мында бизде Гоголь бар го? Московский Гоголяда центральный мечит бар. Ошол жерде көп дем салган алхамда сопокелери бар, карылары бар ошол жерге. Жол болсо мынау эмедеги бахадан жогору кеткенде суннамет, сеннамет деген бар. Ал жерде да окушат. Окутуңуздар. Жол болсо карап көрүңүз, кайерде мүмкүнчүлүк болсо ушундай молда кегеби ушуну. Бирок басып-басып окутуш керек да. Стулга отуруп сажданы ишара менен кылган адамга уйса болобу? Стулга отуруп сажданы ишара менен кылган адамга уйса болобу? Болбойт уйса, өтпөй калат. Аялы күйөөсү сиз деген жакшыбы же сен деген жакшыбы? Пайгамбарыбызды аялдары сен деп кайрылганбы же сиз деп кайрылганбы? Караңыздар, алар сиздин дагы сиз деген сөзү бар да. Ошо сөз менен кайрылат эле. Ошон үчүн кандай болбосун эң урматтуу сөз менен кайрылганыңыздар жакшы болот да. Даже мындай пайгамбарыбызды аты менен кайрылбайт эле да, атын айтпайт эле да. Пайгамбарыбызды саллаллаху алейхи ва саллямды туугандар аты менен айтканга Алла эй андай болбойт деп койгон да. Ошон үчүн иншаалла я расулалла деп айтып кайрылат эле да. Мурда ошого мурда кайрылчу я Мухаммад я Мухаммад деп. Анан Алла субханаху ва таала андай дебей эле деди. Деген эскертүү келген. Жабраил периште келип пайгамбарыбызга айтып атпайбы баягы ислам, иман, ихсан боюнча суроо бергенде я Мухаммад деп. Вот ошого жооп берет. И ал периште де ага айтса боло берет ал. Инсандарга болбойт деп айтылган дейт. Кандай болгон чакта дагы мисалы аялдар күйөөсүнө мейли сен дейсиңби же сиз дейсиңби айырмасы жок. Бирок жылуу сөз сүйлөш керек. Ошол акцент басмырлоо, кайыш айтуу, тийишүү эмес, сыйлоо, урматтуу болсун да сен деп айтсаң делечи. Бизде бирок алхамдулилла кээде сиз деп айтып деле анан кийин жайлап атпайбы. А бул жагы аны ошон үчүн кеп анда эмес, кеп негизги нар жагында сөздүн төркүнү каякта жатат? Жүрөктүн ичинде түпкү. Эмне ошо мухаббат менен, сый урмат менен, жылуулук менен айтыңбы? Бул сен деп айтасыңбы, сиз деп айтасыңбы, ал сенин адатыңда кандай болсун. Ассаламу алейкум устаз. Умрага карыз алып барса болобу? Жок, карыз алып барбай эле болобу. Карыз алып алхамдулилла барбай эле болобу буларга. Бирок эгерде карап туруп эле мисалы мындай момент болуп калат. Мен азыр айлыгым качан тиет? 31-инде тиет. Азыр мага алхамдулилла бир каникул эме берип атат да эмне эле? Отпускка берип атат да. А бирок 31-ни мен коюп коем. А болду андай болсо барып келе берем. Мына окшогон момент болуп калса. Азыр рассрочкага апарып
Ничо? Бирок баягы маселе эми болуш керек да, убада убада болуш керек. Анан кийин сөзсүз ошол качан төлөп бере турган жазылып, убагында кайтарып бериш керек. Документтарды контракт менен болсо, барып койсо болот. Анан мындай болуп калат эстегенде. Бирөөнүн карызы бар. Карызың бар да? Ошо эмекшине акча болуп турат, ошо акчага умрага барсамбы же карызымды төлөсөмбү? Суроо түшүнүктүү да. Карызыңызды төлөңүз. Карызыңызды бериңиз. Умра милдеттүү эмес. Умра өмүрүндө бир жолу кылуу сүннөт. Кээ бир алымдар важип дейт. Ан кайра-кайра кылуу мустахап. Сүннөт мустахаптын ортосунда. Ата карыз ал фарз. Аны төсөп бериш керек. Кандайсың? Мен сологоймун, тамак ичкенде дарат алганда алмаштыра берем. Сол кол менен кыла берем. Болобу же болбойт? Мындай караңыз да. Оң кол нормально эле иштейби? Биринчи ушу вопрос жерде. Нормальнобу? Болду, оң кол менен. А ручка менен мисалы кээ бирөө жазгандары бар сол кол менен. Макулбу? Кээ бирлери болсо балта чапкандар мисалы, жосо күрүч бурагандары бар. Оң кол менен деп аларды айтылган жерибиз жок. Сол кол менен кыла бер. Улак чапкандар сол кол менен, оң кол менен канча? Чаба бер сен, ким койду атат? Тамакка келгенде өзүңө сала турган нерсе барго? Мына. Оң кол. Оң кол менен же, оң кол менен ич. Учурашканда оң кол. Кайсы кол менен? Мындай кылып атат, э? Соло коймун дер оно. Оң кол менен учурашат байсыңбы эле? Эми сол колу, оң колу үзүр болуп калса, ооруп калса, же болсо гипсте сынып, ар кандай болуп калышы мүмкүн. Ал ошол учурда шарият деле билет аны. Сен оң сол кол менен мени жей бер анда. А бирок мына жалпы алганда туган пайгамбарыбыз сол кол менен жегенге тыюу салган. Оң кол менен жегиле, анткени сол кол менен шайтан жейт деген. Устаз, менин кээде жүрөгүм кысылат. Бир сөз уксам, оюман чыкпай жүрө берет. Жөн сиз зикирди көп кылыңыз, бардыгы ордуна келет. Зикирди көп кылыш керек да. Бир канча жыл мурун бир китеп окуган элем. Аллахтын 5 сапатын окусаң жана дайым айтып жүрсөң бейишке киресин деп. Аль-Бухари, Аль-Муслим, Хаким ибни Хаббан. Бул мындай эмес. Алланын бул сыпаттары эмес, бул китептердин аттары. Аль-Бухари бул китептин аты, Муслим деген китептин аты, Хаким деген китептин аты, ибни Хаббан, Хаббан эмес, Хаббан, булар китептин аттары. Аллах тааланын 99 аты барго. Ошону айтып жүрсөңүз пайгамбарыбыз айткан, ким буну жаттаса же ким айтып жүрсө, ал бейишке кирет деген рыйваят бар ал. Бул аттарды мен Аллахтын 99 ысмынан кездештирип эдим дейт. Мына өзүңүз жазып айтпаса, жок бул. 99 ысмынан да башка Аллахтын 5 ысымы болгонбу? Жок, 99 атынан да Алла Тааланын толтура аты бар, эсебин биз билбейбиз. Сиз ойлобоңуз, Алла Тааланын 99 эле аты бар экен депчи. Ал бир риваятта пайгамбарыбыз айткан Алла Таалага таандык 99 ат бар. Ким ошону айтса же эсептесе, мана хафидаха же жаттаса, ал бейишке кирет деген. Бул деген 99 менен чектелбейт деганда. Түшүнүктүбү? Алла Тааланын аты чеги жок. Валиллахил асмаул хусна, Аллага таандык эң чырайлуу аттар бар. Фадууха биха, ошо менен Алла Таалага кайрыла деген.